Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында жайгашкан Golden House курулуш компаниясы курган Millennium турак жайынан сатыла турган квартира жөнүндө маалымат бергени келдим. Квартирабыз мына Б блокто, туштагы подъездде, сегизинчи кабатта жайгашкан, техпаспорту бар, домдун алды кенен Millennium турак жайы. Документи колумда, техпаспорту, сразу закон түрүндө өткөрүп бермекчи. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Ош шаары, Ноокатский подъем тарапта турам. Ноокатский подъемдон чыгып, Ак Тилек тарапка 800 метр жүрүп, оң жакты карасаңыздар, ушул мен айткан домду көрө аласыздар. Ушул блок, туштагы подъезд, сегизинчи этаж, чыгыңыздар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сегизинчи этажга чыгасыздар, өтө ходовой этаждардын бири, лифт бар, иштейт, туугандар. Азыр эле лифт менен чыктык. Так, жашоочулар кадимкидей жашайт, техпаспорт бар, алган адамга сразу биринчи хозяин кылып өткөрүп беребиз деп атат ээси. Ушул квартира сатка чыгып аткан кези. Сегизинчи этаж, эки бөлмө, квадратурасы 91, чоң да, туугандар, кенен, сонун болот. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар албетте эле. Бул жагы спальный, мына жака өтүп келсеңиздер, зал, бул жака жүрсөңүздөр, кухня и санузелдери отдельно. А мына кире бериши өзү эле как бир комната катары кетет, өзү эле как холл катары кетет, туугандар. Евро трешка деп койсом дагы болот. Так, бул ошондо конок бөлмө, действительно чоң экен, мына байкаңыздар. Анан күнгөй бет, мисалы, мындай келип туруп айнекти ачтыңыздар, мына Мамыров көчөсү, мына билесиздер, Салих ашканасы, мына жер жаңы эле круговой коюлган. Дальше кетсеңиздер, ал жагы уже Ак Тилек болуп калат. Негизи жайгашкан жери жакшы. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми кухняга кирейли. Мына залдан кийин эле кухняга өтүп кетип калдым го. Отоплениянын түтүкчөлөрү бар. Мына айнектерди бир аз ачып койсок, кыйла эле ачылат. Бул ошондо баарыңыздар билген кухня. Мына газ бар, туугандар. Жеңелерибиз газ менен эле тамак кылып калат, кудай буюрса, бактылуу болуп. Көрдүңүздөрбү? Эми жүрүңүздөр, спальный комнатага өтөйлү. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп коем. Мына ата энелердин уктоочу бөлмөсү, туугандар. Күн тиет. Так, бул спальный болду да, жакшы. Лайктан басып коюңуздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Бул ванна, мына смеситель, мына бүт баардыгы коюлган, аристондору менен, мына кымбат кымбат аристондорду коюп коюптур. Раковина өзү эле чостоит, өтө чоң раковина экен, мына. Жакшы. Так, эми ажаткана. Баасына келе турган болсок, квадрат метрин айттым, 91. Ээсинин номерин экранда жаздым, баасын дагы жазып койдум, ушу сиздерге ыңгайлуу болсун деп. Хозяин менен сүйлөшө бересиздер. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар, туугандар, аракетти кылыңыздар.